Ассалому алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Kia Carnival автоунаасын тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Кызыккандар болсо, байланышка чыгыңыздар. Машинабыз 2019 жылкы, До Нью деп коет, жаңы рестайлинг, достор. Көздөрү ушундай болгон, лед дөңгөлөктөрү да жакшы, дискалары дагы сонун. Машинабызда алмашкан деталдары жок, краска болгон жери бар бир гана ушул эшикте, калган баардыгы таза. Эшиктин могу ылдый тарабында бир аз шпаклевкасы бар, бирок даяр, достор. Баргандан кийин ушул бойдон айдайсыздар, жасалыштын кереги жок. Бүт баардыгы сонун, дөңгөлөктөрү да жакшы абалда. Моторуну эгер алам дегендер болсо, ачкычты алып текшерип берсек болот. Тилекке каршы, азыр офисте ачкычы калып кетти, ошентип азыр ачкычы жок, тилекке каршы. Так, бамперде ушул жери гана кичине чийилген, мынакей, калган жерлери жакшы. Азыр күн ысып бизде, достор, телефонум өчүп калып атат iPhone кызыгандан. Ошол себептен видео үзүлүп үзүлүп монтаждалышы мүмкүн, эске алып коесуздар. Могул жерде кичине сызылган сыяктуу жери бар, бирок полировкадан кетет, достор. Эч кандай краскасы көчүп же эметип кеткен эмес, баардыгы жакшы. Так, Карнивал деп, бисмилля деп ачканда, тогуз орундуу, достор. Билесиздер, ортодо дагы орундуктар болот, ошентип 11 орундуу болот, анан тогуз, анан жети, бул тогуз, достор. Мынакей, бул жакта домкрат, ключ мүлүч бүт баардыгы бар, текшерип көрдүк. Сүрөттөрү дагы бар, кызыккандар WhatsAppтан жиберебиз. Арткы крыласы алмашкан эмес, булар алмашкан эмес, буралган эмес. Видеорегистратор бар бул жакта дагы, асты жакта дагы ушундай. Так, монитору дагы бар, видеорегистратор бар арт жакта, видеорегистратор дейм, задний вид камерасы бар, достор. Так, бесключевой доступ, повторитель поворотниктери бар. Бисмилля деп ачканда, 2019, достор, электропакет, бул жактары жакшы. Жөнөкөй эле айрылган эмес, бирок мындай сызык болуп калган, ушуларды эске алып коесуздар. Мультимедианы башкаруу, круиз контроль, 238 000 пробегти көрсөтүп турат. Сайттан текшеребиз оригинал, оригинал эмес экенин. Так, бул жерде болсо подогрев обдув, подогрев парктрониктери жана подогрев руля да бар, климат контроль трехзонный бар, монитор, старт стоп, видеорегистратор, хайпас күзгү, ушундай. Эшиктер жөнөкөй эле ачылат, достор, мынакей ушундай. Подогревтери бар, USB, биякта да USB, достор. Бул арткы айнектер түшөт ылдыйга. Ушундай, ичи да таза, жакшы. Видео кайра кайра өчүп калып атат телефонум, монтаж башкача болуп калышы мүмкүн. Кыскача видео кылып ушуну көрсөңүздөр болот. Сүрөттөрү бар, WhatsAppтан жазыңыздар. Экрандын ушул четине телефон номеримди жазып коем. Көпчүлүгүңүздөр «Телефон номериң кана, телефон номериң кана?» дейт экенсиздер. Мен монтаждап, убактым кетирип, ушул экрандын могу бурчуна телефон номеримди жазсам, ошону көрбөйт экен кээ бирки мекендештер. Анан астында да жазып коем телефон номерим, астында да телефон номерим болот, ошол жактан көрүп дагы байланыссаңыздар болот, мекендештер. Ушундай, кызыккандар байланышка чыгыңыздар. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик, мекендештер. Жазыңыздар, Карнивал сүйүүчүлөрү канча лайкка татыктуу, бир досторуңуздар менен бөлүшүп, лайктан басып коюңуздар. Салам алейкум. Караңгыда келем, карап сени билем, кайсыл жерден кирем, кантип эми кетем? Таң атканда барам, таарынбастан карайм, таарынбагын жаным, талантымды арнайм, таарынбагын жаным, Жаным. Токтоп тургун дайым. Дайым. Тике карап сага талантымды арнайм.